Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 14 август, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Бул мына Ынтымактын круговой болот, туугандар. Сиздерге азыр мен кум, таш, шагал бааларыны билип берейин, туугандар. Аябай көп комментарий жазды, кум, шагал, ташты баалары кандай болуп атат деп. Так, шагалдан баштайын, туугандар. Шагалды баалары 2000 сом, ЗИЛди баасы. Шагал 2000 сом ЗИЛ, 3000 сом КамАЗ и 3500 сом чоң евро КамАЗ, туурабы? Бул шагал баасы болуп атат. Таш менен кумду баасы, туугандар, мындай ЗИЛ 5000 сом экен. ЗИЛ 5000 сом, таш, кум менен таш, ЗИЛ 5000 сом. Мындай КамАЗды баасы, туугандар, 7500 сом экен. Кум менен ташты баасы КамАЗда 7500, ЗИЛде 5000 сом экен. Жалал Абад шаарында, мына Жалал Абадка жакын аймактарга доставкасы менен алып барып беришет балдар. Ушундай, туугандар. Номер телефонду видеонун астыга калтырып коем. Ушундай сонун так маалымат болуп калды деген ойдомун. Азыр оно жерден заправканын баасын билип коеюнбу. Так, бул жакта мына Партнер нефть бар экен, туугандар. Партнер нефти баасы 95,68,90 болуп калыптыр. 92,65,50 экен. Дизель 66,50, туугандар. Дизель эмес, бул 66,50, а дизель экен. Дизель экиси 62,66,50, дизелдин өзү 75,90. Эми мен адашпаган болсом, туугандар, Партнер нефть заправкасында ушундай баалар болуп атат. Туугандар, видеого лайкты аябагыла. Ушундай атайын келип сиздерге бааларын билип кеттим. Лайк, каналга подписка, ушундай чогуу болуп тургула. Дагы керектүү нерселерди, бааларын калтырып кетем.